Урматтуу коллегалар, каралып аткан маселеден алыстабастан тема боюнча сүйлөсөк. Өзүбүздүн кызыкчылыгыбызга карап сүдүрө бербестен чындыктан алыстабасак. Маселе бүгүнкү күнү туруп алып туруп, ГКМБ күнөөлүү, органдар күнөөлүү, келгиле баарын ГКМБнын баардыгын иштен кетирели, баарын жазайлы. Атамбаев ошол жерде отура берсинби? Эмне үчүн Атамбаев жөнүндө айтпайсыңар силер бүгүнкү күнү? Атамбаев мыйзамын уруу ойнобойм мен. Мен өзүм үйүм, мен өзүмүн мамлекетим деп өзүнчө мамлекет куруп алган. Керек болсо куралатам, колдоном дедим, мына кече күнү атып, бегүнү өзүнүн милдетин аткарып барган адамды өлтүрдү. Жана видео таракады. Мына өзүм аттым деп айтып атат. Бул жерде отуруп алып туруп, бардыңар уялбастан туруп. Тиги күнү эле, буну күнү отставкага кеткиле деп отурасыңар. Эмне үчүн Атамбаев жөнүндө айтпайсыңар силер? Атамбаев эмне, мыйзамдан жогорубу? Же асмандан түшкөнбү? Бизди дагы ошентип кармаганда биз баш ийгенбиз. Мыйзамдын астында жооп берели, биз акпыз деп айтканбыз. Сот чечим чыгарсын деген макул деп соттун чечимин күтүп, соттун чечими менен чыкканбыз. Эмне үчүн Атамбаев кандай кылбайт? Эмне үчүн коррупция боюнча, дача суу боюнча, эмне үчүн ТЭЦ боюнча, эмне үчүн Баткаев боюнча жооп бергиси келбейт? Өзгөчөбү эмне? Силер сөздү айлантырбагыла. Жооп берсеңер, калкаласыңар, Атамбаевдин дачасы, Атамбаевдин барып туруп, ошол чогуу жооп бергиле. Жооп бербейсиңер, анда мыйзамдуулукту талап кылсаңар, бул балдарга мүмкүнчүлүк бергиле. Булар ошолорго жарадар кылып албайлы. Тергөөчүнүн токтомун аткарайлы деп, помповой оружие менен барганда, огнестрельный оружие менен атып атат. Эмне жөнүндө айтып атасыңар силер? Ойланып сүйлөйлү. Мыйзамдуулукту камсыз кылып, тез ара чара көрүш керек бул жөнүндө.